Саламатсызбы! Сиздер менен Бека Медиа каналы. Эгер биздин каналда биринчи болсоңуз, подписаться баскычын басып, каналга катталып коюңуз. Өкмөттө эң көп жана эң аз айлык алган министрлер. Спутник Кыргызстан маалымат агенттиги тизмесин жарыялады. Эң көп айлык алган өкмөт мүчөлөрүнүн көч башында вице премьер министр Жеңиш Разаков турат. Ал эми эң аз алганы саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев. Негизи бирөөнүн капчыгын аңдыган туура эмес, бирок эл төлөгөн салыктын эсебинен айлык алган атка минерлердин чөнтөгү тууралуу кеп болгондо, эл башкаргандардан канча акчаң бар деп эч тартынбай суроого шарт түзүлөт. Андыктан Спутник Кыргызстан өкмөт мүчөлөрүнүн айына канча сом иштеп табаарына кызыгып көрдү. Негизи премьер министр, төрт вице премьер жана 12 министрге кайрылганбыз, бирок үч министрдин айлыгы жөнүндө биле албадык. Финансы жана юстиция министрликтери эч себепсиз 2 ай бою жооп берген жок. Дагы бир кызык жагдай: премьер министрдин айлыгы тууралуу эч тоскоолдуксуз маалымат алып жатсак, бир эки министрлик жетекчисинин баянасы жашыруун сыр экенин айтып, көгөрүп туруп алышты. Баса, министрлердин негизги айлыгы, оклад 24 000 сом экен. Мунун үстүнө аскердик жана кызматтык чени, мамлекеттик кызматтагы стажы, илимий даражасы, купуя сырларды сактагандыгы сыяктуу артыкчылыктар үчүн кошумча акча төлөнөт. Мухамбеткалый Абылгазиев, 49 345 сом. Премьер министр Мухамбеткалый Абылгазиев өкмөттү 2018-жылдын 20-апрелинен бери башкарып келе жатат. Ага чейин бир ай президенттин аппаратын жетектеген. Баса, Абылгазиев эгемендүү Кыргызстандын тарыхында социалдык фондду эң узак, 6 жыл башкарган жетекчи боло алды. Азыр өкмөт башчыга жалпысынан канча айлык чыгаарын айтышкан жок, бирок баардык алымча кошумчасын эске алганда, колуна 49 345 сом тиет экен. 2017-жылкы декларациясына караганда, жылдык кирешеси 2 367 000 сомду түзөт. Мындан тышкары 1 850 000 сомго бааланган жылкылары, 640 000 сомдук ири мүйүздүү малы, 1 676 000 сомдук кой эчкиси бар экени көрсөтүлгөн. Жакын тууганынын 278 чарчы метрлик үйү бар. Кубатбек Боронов, 47 265 сом. Биринчи вице премьер министр Кубатбек Боронов буга чейин 7 жыл өзгөчө кырдаалдар министри болуп келген. Бир кызматта узак иштегендиги жагынан алганда, премьер министрден кем калышпайт. Ал эми айлык акы темасына келсек, учурда колуна тийген маянасы 47 265 сом. Бул атка минер акыркы декларациясын 2017-жылы министр кезинде тапшырган. Андагы жылдык кирешеси 869 000 сомго жеткен. Мындан тышкары 29 жана 46 000 сомдук кыймылдуу мүлкү, 166 000 сомдук тиричилик техникасы жана 380 000 сомдук эмереги бар экенин көрсөткөн. Ал эми жакын тууганынын Lexus RX 400 N үлгүсүндөгү автоунаасы жана баалуу кагаздары бар экенин көрүүгө болот, бирок алардын наркы жазылган эмес. Жеңиш Разаков, 50 326 сом. Вице премьер министр учурда өкмөт мүчөлөрүнүн ичинен эң көп айлык алган адам. Баардык алымча кошумчасын эсептегенде, колуна 50 326 сом алат. Карьерасын алгач укук коргоо органдарынан баштаган, аскердик чени милициянын полковниги. Жеңиш Разаков азыркы кызматынан дайындалганга чейин Кыргыз Республикасынын президентинин кеңешчиси болчу. Вице премьер катары акыркы декларацияны 2016-жылы тапшырган. 2017-жылкы декларациясы жарыяланган эмес. Анда жылдык маянасы 691 000 сомду, пенсиясы 144 000 сомду түзгөн. Алтынай Өмүрбекова, 40 000 сом. Өмүрбекованын вице премьер министр болгонуна бир жыл 3 ай болду. Анын дагы толук айлыгы көрсөтүлгөн жок, ал эми колуна тийгени 40 000 сом экен. 2015-жылы Республика Ата Журт партиясы менен парламенттик шайлоого келип, депутат болгон. Андагы декларациясына караганда, жылдык кирешеси 873 000 сом эле. Жакын тууганынын 173 000 сомдук кирешеси жана 170,5 чарчы метрлик батири бар экени айтылган. Замирбек Аскаров, 43 000 сом. Замирбек Аскаров региондон өсүп чыккан кадр. 2018-жылдын апрель айында вице премьер министр болуп дайындалганга чейин Ош шаарынын биринчи вице мэри болгон. Негизи карьерасын Ош мамлекеттик университетинин мугалими болуп баштаган. Учурда колуна тийген айлыгы 43 000 сом. Буга чейин саясий жана атайын кызматтарды аркалабагандыктан, декларациясы жарыялана элек. Чыңгыз Айдарбеков. Тышкы иштер министрлиги Айдарбековдун айлыгы тууралуу маалымат берүүдөн баш тартып, өкмөттүн токтомуна ылайык номер 255, 2013-жылдын 7-майындагы кызматтык пайдалануудагы документтердеги маалыматтарды бере албайбыз деп жооп берди. Министр буга чейин Кыргызстандын Япониядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси болгон. 2016-жылкы декларациясындагы маалыматтарга ылайык, ал жылы 2 224 000 сомдук киреше тапкан. Кашкар Жунушалиев, 24 000 сом. Ички иштер министрлиги дагы жетекчисинин толук айлыгын ачыктаган жок. Жүйөсү тышкы саясат менен алектенген министрликтикине окшош болгону 24 000 сом алары айтылган. Бирок бул жогоруда көрсөтүлгөндөй, министрдин оклады гана болушу мүмкүн. Жунушалиев министр болуп былтыркы жылдын апрель айында дайындалган. Ага чейин башка кызматтарды аркалагандыктан, декларациясы жарыяланган эмес. Марат Жаманкулов. Марат Жаманкулов Юстиция министрлигин былтыркы жылдын сентябрь айынан бери башкарып келе жатат. Ага чейин Жогорку соттун Конституциялык палатасында төраганын кеңешчиси, аппарат жетекчиси болуп иштеген. Министрдин айлыгы тууралуу маалыматты ведомствонун өзүнөн 2 ай, кат 14-май күнү жолдонгон, күтүп, жооп ала алган жокпуз. Жалпысынан мынчалык сыр кылып жатканы түшүнүксүз. Макала чыккандан 4 сааттан кийин министрдин айлыгы тууралуу маалымат беришти. Юстиция министринин кызматтык маянасы 24 000 сом түзөт. Андан сырткары кошумча төлөмдөр, иштеген жылдар үчүн пайыздын үстөк, жашыруун мүнөздөгү иш жана жашыруун иш кагаздарын жүргүзүү, класстык чин жана башка жана эсептеген чыгаруулар менен айына 45 000 сом эмгек акы алат деп айтылат маалыматта. Бактыгүл Жээнбаева. Финансы министри Бактыгүл Жээнбаеванын кол алдында иштегендер дагы жетекчисинин айлыгы тууралуу эч маалымат берген жок. Бул атка минер мурда мамлекеттик ипотека компаниясынын «Айыл банк» АКсынын төрайымы болгон. 2018 жылдын 13-декабрында Кыргыз Республикасынын каржы министри болуп дайындалган. Макала чыккандан 3 сааттан кийин министрдин айлыгы тууралуу маалымат беришти. Анда Жээнбаевага айына 48 900 сом каралганы, бирок колуна 40 098 сом тиери айтылган. Санжар Муканбетов, 45 365 сом. Министрлердин ичинен эң көп айлык алганы Санжар Муканбетов. Бардык салыктарды жана жыйымдарды алып салганда, колуна 45 365 сом тиет. Оклады бардык эле министрлердей болуп, 24 000 сом. Калганы класстык чин, эмгек стажы жана купуялуулук үчүн төлөнөт. Муканбетов бул кызматка келгенине 2 айдын гана жүзү болду. Буга чейин финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө мамлекеттик кызматынын төрагасы, вице премьер министр болуп эмгектенген. Эркинбек Чодуев, 32 405 сом. Жаңы дайындалган министрлердин бири Эркинбек Чодуев. Мурдагы айыл чарба министри Нурбек Мурашев картошка чуусуна сынга алынып жүрүп кызматтан кеткенден кийин анын ордуна келген. Буга чейин анын орун басары болчу. Чодуевдин министри катары айлыгы 40 000 сом. Анын ичинен колуна тийгени 32 405 сом, анын 24,5 миңи оклад. Жанат Бейшенов, 33 684 сом. Жанат Бейшенов транспорт жана жолдор министри болуп жыл башынан бери иштеп келе жатат. Бул министрликте 2005, 2006 жылдары иштеген. Андан кийин дайыны чыкпай кетип, 2014 жылы премьер министрдин кеңешчиси, ал эми 2017 жылдан тарта Евразиялык экономикалык кеңештин транспорт жана инфраструктура департаментинин темир жол бөлүмүнүн жетекчиси болуп эмгектенген. Азыр ага 42 000 сом айлык бөлүнөт, бирок салык жана кармап калуулардан кийин колуна 33 684 сом алат. Нурболот Мирзахметов, 29 225 сом. Буга чейин Эсеп палатасында аудитор болгон Мирзахметовдун өзгөчө кырдаалдар министри болгонуна бир жыл 3 ай болду. Ал азыр айлыгы эң аз министрлердин бири. Айына 36 000 сом маяна чыкса, кармагандан кийин колуна 29 225 сом алат. Гүлмира Кудайбердиева, 28 785 сом. Кыргызстандагы эл оозунан түшпөгөн министрлердин бири Гүлмира Кудайбердиева. Бул кызматта келе жатканына 3 жылдын жүзү болду. Министр айымга билим берүү тармагы үчүн кылган кызматына ай сайын 35 900 сом айлык алат, бирок колуна 28 785 сом берилет. 2017 жылкы декларациясы боюнча анын жылдык кирешеси 448 000 сомду түзгөн. Ошондой эле өзүнүн атына 92 чарчы метрлик батир катталган. Космосбек Чолпонбаев, 26 985 сом. Эң аз айлык алган министр Космосбек Чолпонбаев. Бир айлык эмгек акысы 33 000 сом деп бааланса, кармап калуулардан кийин 27 000 сомго чукул акча алат. Буга чейин жарыяланган декларациялардын арасында бул министрдики жок, анткени мурда башка кызматтарды аркалаган. Мисалы, учурда өзү жетектеп турган Саламаттык сактоо министрлигинин дары дармек менен камсыздоо жана медициналык техника департаментинин директорунун орун басары болгон. Андан кийин Кыргызстандын фармацевтика союзун башкарган. Азамат Жаманкулов, 31 425 сом. Жаманкулов ушул тапта эң жаш министр. Маданият, маалымат жана туризм министрлигин жетектегенине октябрь айында бир жыл болот. Ага чейин ушул эле ведомствонун алдында туризм департаментин 3 жыл катары менен башкарган. Министрге ай сайын 39 000 сомдон бир аз көбүрөөк айлык каралган. Кармап калуулардан кийин анын эсебине 31 425 сом түшөт. Улукбек Кочкоров, 35 645 сом. Улукбек Кочкоров Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигине келгенине бир жыл болду. Ага чейин Салык комитетинде бөлүм башчы, Жогорку Кеңештин бешинчи чакырылышынын депутаты болуп эмгектенген. 2017 жылкы президенттик шайлоого катышкан. Азыркы айлыгы 44 000 сом, бирок кармап калуулардан кийин 35 645 сом алат. Акыл болсок эң элең, кечиргин бизди, жерене. Онтосоң дагы сездирбей окшошсуң тууган энеге. Таш талкан кыла баштадык так салып бүтүн денеңе. Бастырбай жерин сактаган бабабыз Манас шер эле. Манасты тартпай урпага майдаланып эмеле. Түшкөнсүп бара жатабыз түбү тешилген кемеге. Картаны карап таң калам, канбектер үчүн арданам. 40 байталга жер саткан кече кыйындар чыккан сандаган. Аралап көрсөк, канча айыл анклав болду жайнаган. Бир табак плов алып келип, билермандардың алдаган. Үзөңгү кушту сатышып, 3 жылы катар чардаган. Коңшунун туулган күнүнө каркыра төрдү арнаган. Айткылачы, эл жерди сактаймын деген барбадам. Жайлоодон бери төрдү алды, жайыктан ысык көлдү алды. Кум төрдүн кунун куа албай, кум кылып алтын белди алды. Аялың деле сатпасаң, айтчы, эми сатар нең калды? Сандыгын саткан алкаштай да саткыла жалгыз кен калды. Белгилүү пайда зыяны бектер бай, бирок эл жарды. Ала тоо бүтүн болуп кан ажалдың издеп огучкан. Алакандай жер үчүн кечең аталар тынбай согушкан. Урпагын ойлоп бабалар биз үчүн курман болушкан. Намысы жоктор, уксаңар, сиз үчүн курман болушкан. Азыркылар акылдуу, талашып жүрбөй, жерлерин белекке берип коюшкан. Жер алды толгон кен байлык, жашайбыз байлык үстүндө, а бирок неге кедейбиз? Карызын доолайт бүт дүйнө. Жылмайып койсок, конок деп чакырып алып, 3 күнгө кетирең албай эсоп. Азыр болбой калдык тизгинге. Ар жерди саттык казууга, ат минерлер топтошуп, экиге бөлүп айылды. Элинин ичин козгошуп, талаа түз калды тытылып, зордукталган кыздардын көйнөгүнө окшошуп. Манасты тапкан эл элек, мансапка көппөс кең элек. Жайнамаздай жер үчүн жан курман кылган шер элек. Желкеге чапчуу душманды жериме келсе тебелеп. Азыркы биздин баатырлар акчаңды кармап келе деп, күн кетпейм тигил Манастын күмбөзүн казсаң деле деп. Көбөйүп барат карызыбыз таң, ал эми кантип төлөнөт? Төрөлгөн ар бир наристе карыз болуп төрөлөт. Карындан чыккан баланын кашында турсак, төлө деп. Манастын урпагыбыз деп бизге мактана берип не керек? Келечегин балдардын сатпай койсок, не болот? Ушулардын ырысын казбай койсок, не болот? Жерене коюнун ар кимге ачпай койсок, не болот? Кен дагы бышыбы жетилсин, шашпай койсок, не болот? Айтайын кумтөр жөнүндө айлантып сөздүн өңүтүн: 30% Канада, 70% эл үчүн. 10 жыл иштейсиңер деп олчойтуп түздүк келишим. 10 жылдан ашты токтобой, ойрон болду эмикиң. 33 эле пайызы, о кыргызым, сен үчүн. 67 пайызга Канада көрөт жемишин. Тоготпойт элең эч кимди толтуруп койгон жеңичин. Абакка камап салдыңар, аткарам десе эл ишин. Ким кылса дагы кыянат, башына жетет кыямат. Жер асты дагы уктатпай да, жегениң үчүн кейсин. Түкүрүп басып эл кетер түрмөдөй болгон бейитин. Элибиз делең аз санда, жерибиз делең аз санда, акылы жетпей жатышат аз элең элди бакканга. 1,5 миллиард кытайлар, таң калам жашап жатканга. Антивирус жокпу жаң азыркы биздин баштарда? Абалтан бери биздин эл алтынсыз жашап жатканда, келишим түзөң албасак, кум төрдөй кылып казганда, казышып алмак өздөрү, калтырсак урпак жаштарга. Бир керек болор урпакка биз жеген карызды жапканга. Абалтан бери эл айтат, акылга салып бек айтат, алтын эмес, ден соолук биринчи байлык деп айтат. Акылдан өткөн асыл сөз ал сөздүң айткан бабалар. Макалдын баркын билеби мазгиси чийки чалалар? Алтындан чыккан суусунан куурады гүлдүү талаалар. Тубаса мунжуу төрөлгөн турмушта. Шадалай бала бар, башкалар казган алтындан басылдый беле сагалар. Кыргыздын ар бир айылына курулсун жиндикканалар. Өзүңдүн катын балаңды өзгөдөн мурун ала бар. Атпай журт жинди болгон соң, алтындын баарын талап ал. Мунжу балдар төрөлүп, чолок болсо мейлиби, оңуптасы иштебей олок болсо мейлиби, ичиңден чыккан наристе сокур болсо мейлиби, бузулуп жыдып териси котур болсо мейлиби, иш кылууга аңалы жок жалкоо болсо мейлиби, ата энесин сыйлабас аңкоо болсо мейлиби, тубаса майрык буттары аксак болсо мейлиби, ордунда болбой акылы акмак болсо мейлиби, үч кол чыгып ийнинен артык болсо мейлиби, тубаса тилин чайнаган тантык болсо мейлиби, тең тушунан кем болуп бечел болсо мейлиби, кетпес оору жабышып кесел болсо мейлиби, арыңа келчи, эй кыргыз, анткени Манас атаң да. Эртеңин саткан тыйынга мен элиме кейип жатам да. Алтынды сатам деп жатып, баркыңды саттың базарга. Көп азап тартат сен үчүн да көрдөгү жети атаң да. Бир коро койдун ичинде ириги болот экен да, бир айыл элди чириткен чириги болот экен да. Бир коро койдун ичинде жүндүүсү болот экен да, бир районду сасыткан жиндиси болот экен да. Бир коро койдун ичинде өпкөсү болот экен да, бир өрөөндү бүлдүргөн бир көкмээси болот экен да. Имерилип арсылдап ит дагы коргой чарбагын, итчелик болбос акылы ириктер болду арманым. Кой деген сөздүн угабы, коктуну сатып тынабы? Манасты тапкан кыргыздан маңкурттар дагы чыгабы? Андайды багып өстүргөн даң атасына жетсин убалы. Эл жерин сатты тентеге, эси жок болду эркеге. Каздырам десе төрүңдү, каздырам десе көрүңдү, катын деп билет эл сени. Эмне болот, билбеймин даң, эгемен элдин эртеңи. Эси жоктордун эмискенинин кайран эмчеге. Кандай деп айтсаң эп болот, арсызга эмне деш болот? Чырылдап бала коргогон чымчыкта деле эс болот. Өзүнүн тууган баласын өсөрсө, чочко жеп коет. Уулунун сатсаң ырысын, ушундай эле кеп болот. Келаткан алтын муундар, керемет кыздар, уулдар, өзүңөр калыс болгуладан, өзөктөн айтар муңум бар. Канатына калкалап калкын ойлойт кыйындар, өз короосун талкалап өзөктөн чыгат зулумдар. Акыйкат сот бул убакыт, өз баасын берер кылымдар. Чоң казаттан оккучкан чоронун көбүн жоктойбуз, кайран Манас жогунан кайгырып ыйлап боздойбуз. Мээсинен акыл кирбеген, мекендин баркын билбеген, абыке менен көбөштүн балдары калган окшойбуз. Өмүрдө жалгыз көчөбүз, өлөбүз, бир күн өтөбүз. Жарык чач элге шам болуп жаныппыз, бир күн өчөбүз. Алтының кошо көмүлбөйт, ал жайда пара берилбейт, бир күнүң ак кепин менен кетебиз.